Ассалому алейкум, жаамат, кандайсыңар? Мал жан аманбы? Биздин короодон мына 2 айлык улак сатылды. Буюрса, бул ошол Оштон бир байке алды бул улакты. Бул ушул нубийский улак, высокопроцентный нубийский улак. Ушул улакты мына азыр балам короодон алып чыгып атат. Азыр муну алып чыгып, бир аз ошол улактын ээсине, сатып алган кишиге көргөзүп атабыз муну. Азыр ушу нарак берагын, ушул буттары жакшы, эч кандай оорусу жок, эч кандай ич пич өткөн жок деп салып атабыз. Анткени жоопкерчилик чоң. Буну азыр барып чоң машинага жүктөйбүз, АТГ деген чоң машина, ошого жүктөйбүз. Мына, буюрса, улакты азыр алып баратканда видеосу чыгат, ошону көргөзөм. Ушул жерден биз жолго чыкканбыз, авторынок жакта, объезднойдон. Булар Ош — Бишкек мал ташыган КамАЗга салып жатабыз. Бул КамАЗдын үстүндө, бул чоң машинанын үстүндө, грузовойдун атайын эки этаж кылып жасап коюптур. Нары жагына майда жандыктар салат экен, ошол козуларды, эчкилерди, ошол козулуу койлорду, козулуу койлорду ошолорго салат экен да, тебеленип калбайт. Негизи өзү чоң жандыктарды да ташыйт экен бул машинелер. Ошол ээси өзү таап сүйлөштү бул машина менен. Ушинтип сатып алган, ким сатып алса, ошого окшоп биз региондорго жөнөтө беребиз. Ошол могу видеого дагы мен өзүмдүн номеримди калтырып коем. Ошол номерге кимге керек болсо чала бересиздер. Азыркы моментте улактар бар.